Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Урматтуу мекендештер, кадырлуу мусулман бир туугандар, баарыңыздарга жараткан Алла Тааланын тынчтыгы, саламы, мээрими, ырайымы жана берекеси болсун. Алла Таалам баарыбызга жакшы күндөрдү, жакшы түндөрдү, жакшы дос кошуналарды насип кылсын. Жаман күндөрдөн, жаман түндөрдөн, жаман дос кошуналардан Аллахым баарыбызды сактасын. Жараткан Алла Таалам баарыбыздын жүрөктөрүбүздү бир кылсын, өз ара мамилелерибизди оңдоп берсин. Аллахым тынчтыктын, амандыктын жолдоруна жолдосун. Баарыбызды караңгылыктан, наадандыктын караңгылыгынан, зулумдуктун караңгылыгынан, текеберлик, адамгерчиликсиздин караңгылыгынан Аллахым нурга чыгарсын. Ыймандуулуктун нуруна, исламдын нуруна, адамгерчиликтин нуруна, жакшылыктын нуруна чыгарсын. Баарыбызды абийирсиз иштен, жашыруун ашкересинен дагы фитналарынан Алла Таалам баарыбызды сактасын. Аллахым ушу көрүп турган көздөрүбүзгө, угуп турган кулактарыбызга, согуп турган жүрөктөрүбүзгө, бала чакаларыбызга Алла Таалам береке берсин. Тообаларыбызды кабыл кылып, баарыбызды шүгүр кылуучулардан кылсын. Андыктан, агайын мусулман бир туугандар, кайраттуулук менен, каниеттүүлүк менен, шүгүрчүлүк менен бири бирибиздин кайгыбызды бөлүшүп, бири бирибиздин курсанчылыгыбызды өзүбүздүн курсанчылыгыбыз деп ыраа көрүп, кең пейилдик менен, кичпейилдик менен жашаганга Алла Таалам баарыбызга жардам берсин. Туугандар, Куран — Алла Тааланын улуу акыркы ыйык китеби, бүткүл адам баласына жолдомо. Баардык адамзатка Куранда Алла Таалам эң таза жашоону сунуштаган, эң берекелүү, эң уяттуу, эң чын, эң адилеттүү, эң ынтымактуу, кыскасы айтканда, жакшылыктардын баарын эң эң дегени менен Алла Таалам ушундай жашоону тартуулаган. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Куранды жеткирген, чечмелеп берген, түшүндүрүп берген. Себеп дегенде, бул жараткан Аллах, бул ааламдын кожоюну, жаратуучусу, башкаруучусу, көзөмөлдөөчүсү, өзгөчө инсандыга өтө шарапат берип, ыззат берип, илим берип, акыл эс берип, паам парасат берип, сүйлөй турган күч берип, ошону түшүнө турган жана сүйө турган жүрөк, боорукер жүрөк, ырайымдуу жүрөк, мына ушундай кылып инсанга Алла Таалам өзгөчө кылып берген. Ушу улуу Курани Каримде бунун баардыгын акыйкатты чечмелеп, буга чейин эмне болгон, азыр эмне болуп жатат, мындан кийин эмне болот, баардыгын Алла Таалам пайгамбарыбыз Мухаммад алейхисалам аркылуу бүткүл адамзатка жеткирген. Пайгамбарыбызга Алла Таалам айтат, саллаллаху алейхи вассалам: албетте, сенин мойнуңда жеткирип коюу гана. Куранды жеткирип кое бер, болду. Ким окуп, андан пайдаланып, амал кылып, эки дүйнөсүн оңдосо оңдойт, Курандан жүз үйүрүп, текеберленип, эки дүйнөсүн бузса бузат. Сен жеткирип кое бер, менин сөзүмдү, акыркы китебимди жеткирип кое бер. Ал китеп, билип коюңуз, кыямат күнгө чейин өзгөрүлбөйт. Эч ким буну бурмалай албайт, жок кыла албайт, эскерте албайт. Бунун өкүмдөрү жараксызга чыкпайт. Жараткан Алла Субханаху ва Таала өзү сактайм деп убада берген, жоопкерчилигин өзү алган. Эсеп китеп алуу биздин мойнубузда, сенин мойнуңда жеткирүү гана. Эсеп китеп алуу кыямат күнү Алла Таалам ар бир инсанды Куран менен эсептейт, Куран менен соттойт, Куранга салып көрөт ар бир инсандын жакшылыгын, жамандыгын, сөзүн, кылган амалдарын, мүнөздөрүн, пейилдерин, кыял жоруктарын, ишенимдерин, ибадаттарын баарын чекеден: намазы, орозосу, зекети, ажылыгы, Кураны, зикири, дубасы деген баардыгын мына Курани Каримге Алла Субханаху ва Таала өзү салып көрөт экен да. Ушундай касиеттүү китеп менен, туугандар, келиңиздер, достошойлу, сырдашайлы, таанышайлы. Ошо Куран менен кичине болсо да убактыбызды бөлөйлү. Жаратканым эмне дейт? Мага жашоо берген, мага көз берген, жоктон, бир тамчы суудан мага ушу тил берген, сүйлөп аткан, чайнап аткан ушу тиштерди, көрүп турган көздөрдү, кулактарды, согуп турган жүрөк, айланып турган мынакей кандан, баардыгын Алла Таалам берип, мага эмне деп атат экен? Ошо бир акыйкат китебин бир окуп коеюнчу. Эмне деген кайрылуусу бар экен, эмне деген буйругу бар экен, эмне деген тыюусу бар экен, Эмне деген насааты бар экен, эмне деген эскертүүсү бар экен, эмне деген эстетүүсү бар экен, эмне деген чакырыгы бар экен, кандай илим бар экен деп. Мына, туугандар, Курани Карим менен Курандын сабагы. Убактыбызды текке кетирбейли. Ар бир күн кайра кайтып келбейт. Ар бир күндө, өткөн күн баардыгы жакшылык жамандыгын жазып кете турган периште бар, ал кайтып келбейт. Ошон үчүн күн сайын өзүбүздүн ошол кайсы күнгө жашоо берилсе, ошону эң бактылуу, эң таза, эң ушу күнөөдөн сактана турган күн кылайлы. Алла Таалам баарыбызга тофик берсин. Каф сүрөсүнүн тафсирин өтүп атканбыз. Ошо Каф сүрөсүндө мынакей аятта: Баъда биллахи минаш шайтанир ражим, каддабат каблахум кауму Нух ва асхабур рас ва Тамуд ва Ад ва Фиръаун ва ихвану Лут ва асхабул айка ва кауму Тубба куллун каддаба русула фа хакка ваид деп. Өткөн сабакта дагы айта кеткен элек. Ушул аятка келип, мынакей, Мекке мушриктерине, пайгамбарыбыз Меккеге келген, Меккеде ушу бутпарастык аябай күчөгөн эле. Араб Мекке мушриктери, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ширктен таухидке чакырды. Мына, буттарыңардан эч нерсе болбойт, өзүңөр колуңар менен жасагансыңар, ошолордун баары чиймелегенсиңер колуңар менен, ошонун баардыгын оюп, кыскасы айтканда, кудайчаларды кылып алып, эми ошого сыйынып атасыңар. Булардын баардыгы жөн эле таш, силерге эч кандай жооп бербейт, кажетиңерди бүтүрбөйт. Жөндөн жөн буларга ибадат кылбагыла, бүткүл ааламдын жаратуучусуна ибадат кылгыла деп пайгамбарыбыз чакырган. Ошондо пайгамбарыбыз Мухаммад алейхисаламды дагы жалганчыга чыгарышкан, пайгамбарыбыз Мухаммад алейхисаламдын чакыруусунан жүз үүрүшкөн, пайгамбарыбыз ар кандай сөздөрдү айтканда ыза жеткен, пайгамбарыбыз ызаланган, ачууланган, капа болгон. Алла Тааланын тарабынан көңүл көтөрүү аяттары түшкөн: сабыр кыл, васбир аля ма якулун, айтып атканына көңүл бурбай эле кой, сабыр кылып кой, вахжурхум хажран жамила, алар менен мамилени бузба, душмандашпа, чырайлуу жол менен аларды тек кой дагы, өзүңдүн ишиңди кылып кете бер. Кимге хидаят беребиз, ал биздин ишибиз. Сенин мойнуңда ушу жеткирүү гана, а биздин мойнубузда хидаят берүү. Анын баардыгына мүмкүнчүлүк беребиз, келбейби, аны азапка тартабыз деп. Ошолордун арасынан мынакей Нух пайгамбардын коому, алар дагы өздөрүнүн пайгамбарын, Нух пайгамбарды жалганга чыгарган. Нух пайгамбарды жалганга чыгарып атышат. Себеп дегенде, Нух пайгамбар өзү 1000 жылдын тегерегинде жашаган. 950 жыл, Курани Каримде айтат, Нух пайгамбар даават кылган. Даават деген чакыруу, баардык адамзатты жалгыз ааламдын кожоюнуна ибадат кылууга чакырган, баардык адамзатты жакшылыкка чакырган. Мына ушул чакыруунун аты даават деп айтылат. Нух пайгамбардын кылган иши түнү күнү ашкере, жашыруун, бирок алар кабыл кылбады, бир аз эле адамдардан башка. Мынакей, каддабат каблахум кауму Нух, алардан мурда дагы Нух пайгамбардын коому жалганга чыгарышты пайгамбарларды, кыямат күнү жалганга чыгарышты. Ва асхабу рас, жана кудук ээлери дагы жалганга чыгарышты. Ва Самуд, Самуд коому дагы, ва Ад, Ад коому дагы. Самуд коомуна Салих пайгамбар келген, Ад коомуна Худ алейхисалам келген. Фираунга, мынакей, буга каршы Муса пайгамбар келген, Фираун да жалганга чыгарды. Ихвану Лут, Лут пайгамбардын бурадарлары дагы. Ва асхабул айка, мына бак ээлерини, булар да жалганга чыгарышкан. Коому Тубба, Тубба деген ушу батышка өткөн эле, Йеменде, ошонун коому дагы. Кыскасы айтканда, ушулардын баардыгы пайгамбарларды жалганга чыгарышып атат. Куллун каддаба русул деп айтып атат. Мынакей, ушунун баары пайгамбарларды жалганга чыгарышты. Фахакка ваид, эми менин азап берем деген убадам анык болду буларга дейт Алла Таала. Демек, булар пайгамбарларды жалганга чыгарып, ахиретке четке каккандыктан, мына булардын адаты ушундай эле. Заалымдардын, мына ушу заалымдардын куллу айтат. Мына бул болсо пайгамбарларды жалганга чыгаруу жана ахиретти четке кагуу, бул ар бир өжөр заалымдардын, жабырлардын адаты болот. Алар акыйкат ачык болгондон кийин дагы жалганга чыгарышат. Ачык айкын болгондон кийин, жарык болгондон кийин далилдери менен, ошондон кийин да жаланга чыгарышат. Ошон үчүн дейт. Эми ошол өжөр, заалым, жаабыр адамдар менен жаңжалдашуу, талашууда эч кандай пайда жок. Себептелерин алардын ушу көкбеттигин Алла Таала гана чыгарат. Жүрөгүндө ушу акыйкатты билип турат, көрүп турат, дагы деле көкбеттик менен турат да. Буну Алла Таала өзү эле чыгарбаса, башка эч ким чыгара албайт дейт. Мына ушул аятта, туугандар, Алла Таала пайгамбарыбыз Мухаммад алейхисаламга таслия деп коет, көңүлүн көтөрүү, көңүлүн жибитүү ушул аят деп эсептелинет. Себеби пайгамбарыбыз Мухаммад алейхисаламга Алла Таала айтып атат: сенден башка мурда да коомдор болгон, ошолор болсо өздөрүнүн пайгамбарын жалганга чыгарган, алар да сабыр кылышкан. Анын акыбети пайгамбарларды биз куткарып, ыйман келтиргендерди куткарып, ыймандан жүз үйүргөндөрдүн, пайгамбарды жалганга чыгаргандардын баардыгын жок кылганбыз, алардын баардыгын кыйратканбыз, ойрон кылганбыз дейт Алла Субханаху ва Таала. Кыскасы айтканда, эми пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламды Мекке мушриктери жалганга чыгарып, пайгамбарыбыз алып келген акыйкат, ачык жарык акыйкатты жалганга чыгарып атышат. Болбосо бекем далилдер менен алып келген эле. Хикматун балига фама тугни нудур дейт. Мына даанышмандуулук, жете турган даанышмандуулук менен, ошондо дагы фама тугни нудур надир, Алла Тааланын азабынан коркутуучу пайгамбарлар дагы аларга пайда бере албады. Алла Таалам анан буларды азапка тартты да. Демек, бул касиеттүү аятта, туугандар, Алла Таала бекем далилдер менен, кескин мынакей белгилер менен Алланын жалгыздыгына, пайгамбар Мухаммад алейхисалам чынчылдыгына алып келип атат. Биринчиден, Алла Таала мурда дагы пайгамбарларды жиберип келген, ал пайгамбарлар дагы коомдоруна ошондой керемет мужизаларды, далилдерди алып келишкен. Ошондо булар болсо жүз үйүргөндө, Алла Тааланын азабы анык болгон буларга. Мына ал эми пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам булардан дагы эң көп мужизаларды алып келди Алла Тааланын тарабынан жана Алла Тааланын тарабынан эң улуу китеп алып келди, китеп алып келди. Ушунун баардыгы пайгамбарыбыз Мухаммад алейхисаламдын чыныгы пайгамбар экенине далил. Ясин вал Куранил хаким иннака ламинал мурсалин. Ясин, даанышман Куранга ант, албетте сен пайгамбарлардансың дейт. Ошон үчүн ким пайгамбарыбыз Мухаммад алейхисаламга ыйман келтирсе, ал баардык пайгамбарларга ыйман келтирген. Ким пайгамбар Мухаммад алейхисаламга капырлык кылса, ал баардыгына капырлык кылгандай болот. Себеп дегенде, баардык пайгамбарлар Мухаммад алейхисаламдын куш кабарын берген жана анын ачык кыяматка жакын келүүсүнөн коомдорун кабарлашкан булар. Жана алардын китептеринде дагы пайгамбарыбыз Мухаммад алейхисалам дагы аталган, сыпаттары менен аталган. Акыр заман пайгамбары кандай болот, эмне болот деп, мисалы, Иса пайгамбар, Дауд пайгамбар, Муса пайгамбарларга китеп түшкөн да. Вот ошол китептерде пайгамбарыбыз эскертилген: мына, эй, акыркы заман пайгамбары Мадина шаарындагы мына курмалуу шаарда болот, момундай моундай анын белгилери болот, ошолорду коомуңарга айтып койгула, ыйман келтирип артынан ээрчисин деп. Эми ким пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам алып келген динден жүз үйүрсө, Алла өчүн алат жана Алла Субханаху ва Таала аларды эч качан бактылуу кылбайт. Динин го Алла Таала таркатып, пайгамбарыбыздын элчилигин элге жеткирет. Ал анык эле кеп. Кандай болду? Мисалы, Ад коому аябай күчтүү эле, шамал менен жок болду. Самуд коому болсо Жабырайыл периштенин бир кыйкырыгы менен жок болду. Фираун сууга чөгүп жок болду. Мына ушулардын баардыгын Алла Субханаху ва Таала өзүнүн кудуретин көрсөтүп жок кылган. Демек, бул аятта капырларга жана четке каккан, пайгамбар Мухаммад алейхисалам пайгамбар четке каккандарга катуу эскертүү. Андан кийинки аят: Афаина бил халқил аввал бал хум фи лабсин мин халқин жадид. Эмне, биз алгач жаратуудан алсыз болуп калдыкпы? Жок, алар жаңы жаратууна шектенүүдө. Мына Алла Субханаху ва Таала айтып атат: биз эң биринчи жалгыз Алла Таала биз баарыбызды жоктон бар кылып. Эми эмне, күчүбүз жетпей калдыбы? Кайрадан жаратканга эмне, ишенбей атасыңарбы? Силерди өлтүрүп, кайра жаратыш Алла Таалага кыйынбы? Эч кандай кыйын эмес. Жоктон бар кыла алган, барды жок кылып, кайра бар кылып коюп, ага эмне кыйын? Мына ушуну Алла Субханала ва Таала мына аятта айтып атат да. Өзү ай деген сөз бул ал ажза анху, бир нерседен алсыз болгон, ажыз болгонду айтып коет экен да. Алла Таала айтып атканы: биз алгач инсанды жаратып, ошол себептүү эмне, биз алсырап калдыкпы, күчсүз болуп калдыкпы, ажыз болуп калдыкпы? Жок, андай эмес. Демек, Алла Субханаху ва Таала ол биринчи жоктон бар кылган, азыр мына 8 миллиард деп эле коелу, ушунун баардыгын атанын белинен бир тамчы суудан ушунча көз берди, ушунча мээ, ушунча кулак, ушунча чач, ушунча тырмак, ушунча өпкө, ушунча боор, ушунча жүрөк берип, Алла Субханала Таала болбосо ушу бир тамчы суудан бул сезимдердин баардыгын жаратканын карабайсызбы? Көзү көрүү турган сезим кандай, уга турган сезим кандай, жыттай турган сезим кандай, даамдай турган сезим кандай, кармап катуу, жумшак, ысык, суугун биле турган сезим кандай? Бул беш сезим орган өзүнчө, ошол мүчөлөрдү толуктаган баардыгын бир тамчы суудан жоктон бар кылып, эми эмне, ишенбей атасыңарбы? Силерди жок кылып, кайра жаратып коюш Алла Таалага кыйын деп ойлойсуңарбы деп суроо таштап атат, суроо белгиси менен. Бал хум, жок, аларчы мынандай дейт, кайрадан жаңы жаратууда шектенип атышат дейт, шектенип атышат дейт. Бул дегени, бул аятта эми качан алгачкы жолу Алла Субханаху ва Таала жараткандан кийин экинчи жолу кайтаруудан, кайра жаратуудан алсыз болуп калмак беле дейт. فإن كانوا قد عموا وصموا عن الأدلة السابقة السماوية والأرضية مرية فلينظروا في خلق أنفسهم. Эгерде мына жер менен асманды Алла Таала жаратты, же жер менен асманды сиз жараттыңызбы, же мен жараттымбы, же инсан бирөө жараттыбы? Жок. Жер кимдики өзү, качан жаралган? Асман кимдики, качан жаралган? Бул инсандан чоң нерселер. Ашадды халкан, Алла Субханала ва Таала айтып койгон, жаратууда бул инсан инсанга кичинекей эле махлук да. Бул жерге канча адамды батырып атат жер, а бул жер болсо күндөн 1 300 000 эсе кичинекей. Ичине 1 300 000 жер батат. Мына күнгө 15 миллион километр узактыктан ушунча ысык. Бул күн асмандын алдында бир кичинекей эле нерсе. Бул ушунун баардыгын Алла Субханаху ва Таала жөн эле, эч кандай кыйналбай, эч кимден кеңеш сурабай, жардам сурабай эле Алла Таалам өзүнүн кудурети менен жаратып койгон. Эгерде асман менен жердин жаралуусунан адам баласы көзү көрбөсө, укпаса, анда болбоду дегенде өзүнүн жанына көз салып көрбөйбү? Дейт. Силер өз жаныңарга көз салып көрсөңөр, силерге Алла Тааланын кудуретинин белгилери көрүнбөй атабы, көрбөй атасыңарбы деп атат. Демек, туугандар, мынакей, Алла Субханаху ва Таала инсан өзү ойлонуш керек: кандай жаралган, кандай келген бул дүйнөгө? Ушунун баардыгы этап этап менен, кезек кезек менен келип атпайбы. Бир нерседен кийин, мисалы, кичинекейибизде баарыбыз баса албайт элек. Каякта бизде каратганда, мисалы, тиштерибиз жок эле бир учурда, тиштер пайда болду, кийин бир учур келди, тиштер кайша түшүп атты. Булардын баардыгы эненин ичиндеги түйүлдүктөн тартып, балалык, наристелик кезден, эми анан кийин акырын жаштыгы, жигиттиги, кишилиги, анан кийин барып карылыгы, аксакалдыгы, анан барып туруп бул дүйнөдөн кетүүсү, ушунун баардыгын ким кылып атат? Баардыгын Алла Субханаху ва Таала берген өмүр. Мына, Алла Таала ар бир нерсе жок болуп атканын көрүп атабыз жаңыдан. Демек, инсан, Алла Субханаху ва Таала инсанды бир тамчы суудан жаратып, алака, канга, андан кийин чайнала турган этке, анан жанин, ошол түйүлдүккө, кийин жаш балалыкка, ушинтип атып баардык этаптардан өтүп атат. Жараткан Алла Субханаху ва Таала кабыл кылсын. Азыр сабакты рекламадан кийин, буюрса, иншалла, улантабыз. Жигит, муздак суу коюп коюш. Азыр баштагандан кийинчи суроолор эгерде келе берсе, 5 мүнөттөн кийин да бере бергиле. Бисмиллахи рахмани рахим. Альхамдулилля, вассалату вассаламу аля расулилля, амма бa'д. Урматтуу мекендештер, сабагыбыздын мындайча айтканда куласасы, жыйынтыгы ушундай болуп атат. Жараткан Алла субханаху ва таала Курани Каримде ушундай бир кабар берип атат, ыйман келтиргенге чакырып атат. Силерди жоктон бар кылып, бир учур келет, силерди кайра жок болосуңар. Андан кийин Алла Таалам кайрадан жаңы жашоо берип, түбөлүктүү жашоо берет дагы, түбөлүктүү бейиште же түбөлүктүү дозокто болот. Ошол кайрадан тирилтүү, баардык пайгамбарлар муну айтып келген, Курани Каримдин чакырыгы. Ошон үчүн биз кайрадан тирилем деп жашайлы. Алла Таала сөзсүз тирилтет, өзүнө чакырат. Алла Таалам өзүнүн, Алла Субханаху ва Тааланын алдында эсеп китеп болот сөзсүз. Ошондуктан биз жакшы иштерди кылайлы дагы, жаман иштерди таштайлы. Мүмкүн болушунча жараткан Алла Субханаху ва Таала арам кылган нерседен сактанайлы. Фаттакулла мастатаатум. Күчүңөрдүн жетишинче такыбалык кылгыла, парыздарды аткарып, арам нерселерден сактангыла, таштагыла арам нерселердин баардыгын. Васмау ва атиу. Алла Тааланы уккула, пайгамбарды уккула жана аларга баш ийгиле. Ва анфику хайран ли анфусикум. Алланын жолунда сарптап тургула, бул силер үчүн өтө жакшы нерсе. Ва ман юка шухха нафсихи фа улаика хумул муфлихун. Ким өз нәпсисинин сараңдыгынан куткарыла турган болсо, мына ошол адамдар гана ийгиликке жетет. Ошолор адамдар ийгиликке жеткен деп айтып атат. Андыктан, туугандар, мынакей, Алла Субханаху ва Таалага колубуздан келишинче биз ибадат кылайлы, ибадат кылайлы. Бухариде жана Муслимде хадис келет. Абу Саид радиаллаху анхудан пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Инна раджула мимман кана قبلكم رغسه مالا فقال لبنيه لما حضر أي أب كنت لكم». Силерден мурдагы коомдордон бир киши болгон экен, өтө байлыгы көп. Анан өлүм төшөгүндө жатканда бала чакасын чакырып туруп, мен силерге кандай ата болдум деп сураган экен. Калу, алар хайра аб. Сиз өтө мыкты ата болдуңуз деп жооп берген экен. Анда ол киши айткан экен: Кала лахум инни лам а'мала хайран катту. Чын-чынына келсек, мен эч бир жакшы амал кылбадым. Файда митту фахриқуни. Качан мен өлө турган болсомчу, анда мени силер өрттөгүлө дагы, сумма, андан кийин мени ошол өрттөгөндө сөөктөрүн баардыгын күл кылып туруп, күл кылып майдалап туруп, анан чачып жибергиле, ошо шамалга алып барасыңар дагы, чачып бересиңер деп. Алар ошондой кылган экен. Өлгөндөн кийин атасынын осуятын аткарып, кийин Алла Тааланы топтоду дейт. Баягы чачырап кеткен ошо сөөктөрдүн, то есть мындай уже күл болуп кеткен ошо сөөктөрдүн баардыгын топтоп туруп, анан Алла айтып туруп: «Фажамаахуллаху таала фақала ма хамалака ала хада». Ай, сени мындай нерсеге эмне түрткү болду? Эмне түрткү болду сага? Эмне үчүн ушундай кылдың дегенде, Алла махафатак. Ал киши айткан экен: сенин корккондугум үчүн, ушу мени ошо азаптабай эле койсо экен, жакшы иш кылбасам, ошо корккондугумдан ушуга бардым. Фаталаққаху бирахматихи. Алла Таалам өз ырайыма ошону алган экен дагы. Мына, Алладан коркуу деген канча керемет экен, өтө улуу сыпат экен, туугандар. Бир хадисте Абу Хурайра разиаллаху анхудан келет ушундай эле бир мазмунда, бирок ал жерде бул айтат, үй бүлөсүнө айткан экен: күйгүзгүлө дагы, мени ушу жарымын кургактыкка, жарымын деңизге алып барып чачып бергиле деген экен, что Алла Таала эртеге мени азаптаганга кудурети жетпей калсын, мени жок болуп калайын бул дүйнөдөн деп. Кийин ол киши өлгөндө тууган бала чакасы ошондой кылган экен. Алланы топтоп туруп, эмне үчүн ушундай кылдың десе. من خشيتك يا رب وأنت أعلم فغفر الله تعالى له. О Роббум, сен билесиң, мен сенин корккондугуман ушундай кылдым дегенде, Алла Таала анын күнөөсүн кечирген экен. Алладан коркуу ушунчалык улуу сыпат экен, туугандар, Алла Таала кечире турган. Мынакей, кийинки аятта: ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد дейт. Жана чындыгында биз инсанды жараттык жана билебиз анын напсиси эмне деп азгырык таштаганын, эмне деп шыбырлаганын, эмне деп жашыруун сүйлөгөнүн биз баардыгын билебиз. Жана биз инсанга күрө тамырынан да жакыныраакпыз дейт. Күрө тамырынан дагы, Алла Таала айтат, жакыныраакпыз дейт. Алла Тааланын күрө тамырынан дагы жакын болуусу илими менен ушунчалык жакын экен, туугандар. Инсан күрө тамыры кандай деген болот? Кудурети менен Алла Таала ушунча жакын, көрүүсү менен, угуусу менен. Жараткан Алла Субханаху ва Таала ушундай илими баардыгы ушундай. Алла Субханаху ва Таала инсанга ушунчалык жакын экен да. Бул жерде Алла Таала, мынакей, өзүнүн кудуретинин улуулугуна далалат кыла турган нерсени баяндап атат. Жараткан инсанды ушу жаратып, баардык мүчөлөрүн баардыгын берди. Эми башка жерде мындай дейт да: инна халакнал инсана мин нутфатин амшажин набталихи фажаалнаху самиан басира. Албетте, биз инсанды аралашма суудан жараттык дейт. Нутфатин амшаж, аралашма суу, атанын суусу жана эненин суусу, ошо аралашма суудан. Ошон үчүн кээ бир балдар, кыздар атага окшош болот, энеге окшош болот. Анча мынчасы мына эмнеседен мурда айтып эле келген, атанын суусунан эле жаралат деп, бел суусунан жаралат деп. Жок, экөөнүн тең. Алла Таала айтып атат: инна халакнал инсана мин нутфатин амшаж. Амшаж деген аралашма суу. Кандай? Биз инсанды жараттык дейт. Чындыгында инсан, акыйкатта инсанды жаратканбыз аралашма суудан, атанын жана эненин аралашма суусунан жараттык. Жана набталихи, эми биз аны сынайбыз. Инсан сыноо үчүн жаралган, сынайбыз. Татыктуу бейиште болсун же татыктуу тозокко барсын, татыктуу бактылуу болсун, татыктуу бактысыз болсун, инсанды сыноо үчүн Алла Таалам жараткан. Сыноодон кантип өтүш керек? Пайгамбарыбызды жиберди, Куранды берип койду бизге, эң оңой. Мына, инсанды биз угуучу, көрүүчү кылып койгонбуз дейт. Демек, көргөнгө Алла Таалам көз берди, укканга Алла Субханала Таала кулак берди. Демек, акылдуу инсанга важип болот өзүнүн жаралуусу тууралуу ой жүгүртүүсү. Ошондо анан кийин сөзсүз өзүнүн Робусунун, жаратуучусунун азаматын, улуулугун тааныйт. Өзүңөрдүн жаныңарды жакшылап ой жүргүзсөңөр, өзүңөрдүн түзүлүшүңөргө, жаралууңарга, организмиңердин иштөөсүнө, бул клеткаларга, кандын жүрүүсү, ой пикир, угуу, аң сезим, түшүнүк, илим, булардын, сезимдердин баардыгына ой жүргүзсө, инсан сөзсүз такалат: жаратуучу бар, ушунун баардыгын берүүчү бар, ушунун баардыгын жоктон бар кылуучу бар. Жөнөкөй нерсе эмес. Жараткан Алла Субханала Таала тофик берсин. Азыр кезекти суроого берейли. Мына ушул жерден токтотуп, кудай кааласа, кийинки сабакта улантабыз, иншалла. Менде бир суроо бар эле: кара дуба барбы деген жана ага ишенсе эмне болот? Алдын ала рахмат. Жок, кара дуба бар. Бул тескери дуба, сыйкыр, мыналардын баардыгы мына ушу кара дуба деп, адамды көрө албастыктан ушундай кара дубалайт. Бул бар нерсе, бирок мындан бул арам, өкүмү арам. Мындай бирөөнү кара дубалаган адам эч качан оңолбойт, эч качан бактылуу болбойт. Бул, тууган, ушул улантып эле кете берсе, ыймандан ажырап кала турган коркунуч бар. Бирок мындан сактанганга пайгамбарыбыздын сүннөтү бар: беш убакыт намаз, өзгөчө ар бир намаздан кийин Ихлас, Фалак, Насты окуп жүрүңүз. Саар, эртең менен, кечинде дубага бекем болуңуз. Уулум 9-ду бүттү эле, окууга 9-дун базасында тапшыртайын дегем. Окуу жайдын адресин жана кандай документтер кетишин толук маалымат бериңиздерчи. Кайсыл күндөн кабыл алуу башталат? Эми. Өтө жакшы. Мен азыр кайсы диний окуу жайга бере турган болсоңуз, түшүнүшүмчө, ошондой эле болсо керек. Бишкекте окуу жайлар көп. Кайсы медресеге неме кыласыз? Эгерге бизге, медресебизге алып келе турган болсоңуз, мейли, биз деле, кудай кааласа, окутканга аракет кылабыз. Бизде ошо Бишкек шаарында, мына, Ленинградский деп коет мурунку аты, Баялина, ошо көчөсүндө, Ыйман мечитинин жанында. Эмеден чыксаңыз, кудай кааласа, кабарын айтабыз сиздерге. Күйөөм экөөбүз көптөн бери урушуп жүрөбүз. Анын бирөө менен сүйлөшкөнүн уктум, өзү таан албайт. Балдарымы, Кудайды ортого коюп касам ичет. Мечитке апарып, куран китеп кармап айтам дейт. Эгер куран кармап деле жалган айтса, анын жазасы, жообу кандай болот? Эми карап көрүңүз да, бир ушунча сиз анык далилиңиз болсо жакшы, бирок жөн эле бир күмөн менен эле, бирөөнүн айтканы менен эле, имиш менен эле мындай кылсаңыз, жакшы болбой калат. Өзүңүздүн күнөөңүздү ошол жака түрткөнгө себепчи болуп каласыз. Эгерде ал жалган сүйлөсө, Алланын алдында жазасын алат. Бирок сизде эгерде далилиңиз, фактыңыз анык болсо да, ошону анан кокустан, эгерде күйөөңүздүкү чын болуп калсачы, сизге кандай болот анда? Ошон үчүн, иншалла, коюңуздар. Андай кылып, бири бирине антташтырып, каргатып, бала чакага мечитке барып куран карматып, кандайга чейин барбаңыздар. Кудай кааласа, мусулман адам чын сүйлөйт, жалган сүйлөбөш керек. Чынчылдыкты пайгамбарыбыз айткан, бекем кармагыла, бул жакшылык, бейишке жолдойт. Жалгандан сактангыла, бул күнөө, дозокко жолдойт деген да. Устаз, магазинде иштейм. Мамама айтам, арак сатпай эле коелучу деп айтам, такыр түшүндүрө албай койдум. Дин жактан түшүнүктөрү жок. Мен сатпай эле коеюн десем, сен мени кечесиң же мен сени кечем дейт. Эмне кылышым керек? Такыр түшүнбөйм. Сабыр кылыңыз, жакшы кызмат кылыңыз, айтканын аткарып, намаз окуп, дуа кылыңыз. Дуа чечет. Апаңыз менен урушпаңыз, бирок ошо айтканды учур учурда настроениясы жакшы болгондо апаңызга белек берип, анан айтыңыз: апа, буда береке жок, арам нерсе, канча адам ичет, үй бүлөсү бузулат, уурулук кылат, кылмыштуулук кылат, бычакташат, ошого биз да себепчи болуп калабыз. Апа, ушуну теге эле коелу, башкасына деле Кудайым ашыгы менен береке берет, мен эки эсе иштеп берейин, келиңиз деп, акырын акырын настроениясы жакшы болгондо дуа кылып, андан кийин ошо кичине белек берип, анан айтсаңыз, иншалла, таасирлүү болот. Үмүтсүз болбош керек. Күбөсү жок окутулган нике кандай болуп калат? Эсеп болбойт ал. Бисмилла. Күбөсү жок, бизде андай болуп, биз нике күбө менен болот. Сөзсүз эки эркек же бир эркек, эки аял, бул күбө болуш керек. Никенин шарттарынан бири болот. Күбө болбосо болбойт. Устаз, күйөөсү, аялы өз өзүнчө эки башка бөлмөдө намаз окуш керекпи? Чогуу окуса болобу ага уюп? Рахмат. Болот. Ким айтты бул эки башка? Үйдө окуп кала турган болсо, өзү күйөөңүздү жакшылап сыйлап, мечитке жөнөтүңүз, өзүңүз үйдө окуңуз. Бирок кээде ушундай болуп калса, үйдө окуп кала турган болсо, аркасынан бир эле бөлмөдө, бирок мына жандашып турбаңыз да, бир сап аркада туруңуз, болду, намаз окуй берсе болот жакшы эле. Устаз, мен мурун тайкем менен урушуп кеткем. Анан мен өзүм жалгыз отуруп, эми мен кара дуа кылам деп сүйлөп койгом. Мен мурун кара дуа деген бул адамга жаман нерсе тилөө деп ойлогом. Устаз, эми эмне кылам? Динден чыгып кеттимби деп абдан коркуп жатам. Тооба кылыңыз, истигфар кылып, Алла Тааладан кечирим сураңыз. Я Алла, ушундай тилимден ушундай жаман сөз чыгып кетиптир, мен бул жаман иштен кайттым, эч качан мындай арамга, кара дубага мен барбайм, мени кечиргин, я Алла деп, анан тайкеңизге дуба кылыңыз, өмүрүнө, ден соолугу, рызкысына. Кийин тайкеңизге дагы айтып коюңуз. Эгерде ошо кара дуба кылам деп айткан болсоңуз, бетине угуза, анда айтып коюңуз: мен мындан, тайке, кайттым, мен түшүнбөй калыптыр, мени да, сиз дагы кечирип коюңуз, мен анда эч кандай арам оюм жок, кара ниетим жок деп, ага дагы айтып коюңуз. 11 айлык кызым бар, боюмда 2 айлык болуп калды. 11 айлык кызым бар, боюмда 2 айлык болуп калды. Эмизгенди токтотушум керекпи? Жок, эмизе бериңиз, бирок өзү сүт кичине бузула баштайт. Боюнда болгондон кийин сүт бузула баштайт дагы, өзүнөн өзү эмбей калат. Акырдан, иншалла, чыгарганга эми аракет кыласыз, бирок мажбурлабайсыз. Себеп, Куранда Алла Таала айтып койгон: балдар, энелер өздөрүнүн балдарын эмизиш керек 2 жыл толук депчи. Ошон үчүн эгерде мажбур кылсаңыз, анда буга болбой калат. Эмем деп аткан болсо, эмизе бересиз. Чыгарганга акырдан аракет кыла бериш керек, өзү деле чыгып калат буюрса. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Куптан намазын окугандан кийин артынан витр намазын окуганда, куптан намазынан кийин таспи тартып, анан витр намазы окулабы же биротоло витр намаздан кийин таспи тартылабы, устаз? Биротоло, экөө тең бар. Азыр сиз айтып атканчы, экөө тең бар. Бирок жакшысы, туурараагы, витрди окуп бүткөндөн кийин анан таспийлерди, зикирлерди, дуала кылсаңыз жакшыраак. Бир беркиндей кылсаңыз деле, ал өтөт, эч нерсе эмес. Бирок бизде, ханафи мазхабта, Орто Азиядагы мына биздеги менталитет, урп адат ушу намазды толук бүтүргөндөн кийин анан зикир, дуаларды кылып, дуа кылабыз да, ошонусун карманыңыз. Саламу алейкум, устаз. Жамаат менен окуганда санаадан кийин аузу окулабы? Жамаат менен окуганда санаадан кийин аузу окулбайт. Аузу имам ким кыраат кылса, ошол окуйт да. Ким кыраат кылса, ошол окуйт. Сен качан кыраат кыла турган болсоң, ошондо аузу биллахи деп. Ал биз кыраат кылбайт, аркада турган адам бизде кыраат кылбайт. Ханафи мазхабта да ыктыда кылган киши имамга толугу менен жүктөйт дагы, имамдын кыраатын угуп, кулак салып эле турат, бүттү. Аял киши намазды өзүнүн кулагы уккудай кылып окуш керекпи же вообще үн чыгарбай окуйбу? Мен уктум, өз кулагына угулбаса, намаздын өкүмү аткарылбай калат деп. Жок, андай кишини өзү уга турган болуш керек да. Анан ичинен мындай ою менен окуган болбойт да. Акырын, мисалы, өзү башка кулак укпай тургандай, өзүнүн кулагына жете тургандай деңгээлде кичине окуш керек болот. Мисалы, мындай, мына мен өзүм эле угуп атам, силерге угулган жок эчтеке. Кудум ушундай өзү уга турган деңгээлде. Анан жөн эле ою менен окуп койсо, ал намаз намаз болбой калат. Ата энеге чоң зулумдук кылып койсо, жаныбар өлтүрүп койсо, бирөөнү ушактап койсо, көз ачык ширк, зына, Лут коомуна, арак ичүү дегени эң чоң күнөөлөрдү тооба кылса, күнөөлөрдү Кудай кечиреби? Аллаху акбар! Чын жүрөктөн тооба кылса, кечирет. Бирок мына тамаша күнөөлөр эмес да, өтө чоң күнөөлөр. Бун үчүн чын жүрөктөн тооба кылып, эки өзү гусул алып, эки рекет намаз окуп, бир эки көз жаш ыйлап, өкүнүп, келечекте кылбайм деп Аллага убада берип, анан ошондой кылса, иншалла, чын жүрөктөн тооба кылса, кечирилет. Алла тообаны кабыл кылуучу, тообанын эшиктери ачык. Талаада сугат сугарып жүргөндө пешин менен асыр намаздарын жакындатып окуса болобу? Жок, ал мусапырларга гана. Эгерде талаада жөн эле сугарып жүргөн болсоңуз, өзүңүздүн огородуңузду тияка сугарып жүрөсүз. Эгерде мусапыр сапарга чыкканда, ошол пешиндин акыркы убактысы менен пешимди окуп, асырдын алгачкы убактысы менен асырды окуп, мына ушул жамсури деп коет. Сүрөттө бирге болгондой болот, бирок акыйкатта өзүнүн убактысында. Бизде, ханафи мазхабта, ушул каралган. Ассаламу алейкум рахматулла баракату. Алейкум ассалам рахматулла баракату. Устазым, кандайсыз? Альхамдулилля, жакшы, рахмат. Ишим деги эле оңолбой жатат, кандай кылышым керек? Алдын ала чоң рахмат. Сиз салам айтканыңызга караганда, ишиңиз оңолуп эле жаткандай сезилип атат. Алла Таалам ишиңизди оңунан чыгарсын. Аллахумма ахсин акибатана фил умури куллиха ва ажирна мин хиззи дуня ва адабил ахира. Ушу дуаны, иншалла, кудай жаттап окуп жүрүңүз. Ла хаула ва ла куввата илля биллахны көп айтыңыз. Кудай кааласа, ырыскылардын эшиктери ачылат. Эң төмөнкүсү адамдын кайгы кыжалатчылыгын кетирет. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Мен намаз окуп жатканда 1,5 жаштагы уулум жоолугумду жулмалап, астыма туруп алып, тоскоолдук кылат. Алып коюп окуй берем, ошол болобу? Эң жакшысы, ошо намаз окуганда бир аз убакыт, 5 мүнөт эле кетет экен да. Ошо 5 мүнөткө балдар болсо, ошолорго берип туруп окусаңыз жакшы болмок. Же болбосо оюнчуктарды берип алаксытыпчы. Себеп, алып окуп, ошо намазыңыз деле мындай эле намаздай болбой калат да. Анан эгерде кээде ушундай учур болуп калса, анда сиздин чачыңыз, азыр жоолугуңузду тартып, андай болсо. Бир кол менен этияттап, акырын акырын, ага катуу тербей, колуңузду мындай таяп, мындай кылып страховать этипчи, намаз окусаңыз боло берет. Шам намазынын казасын үч рекетте үч зам сүрө кошулуп окуйбузбу? Жок, ким чыгарды мындай? Мындай жок нерсе. Кадимкидей эле фарызда кандай? Шам намаздын эки рекетинде зам сүрө кошулат, үчүнчү рекетинде зам сүрө жок. Каза болуп калса дагы кудум ошондой. Фарыз кандай болсо, фарыз кандайынан каза болуп калса, ада деп коет, ошону аткарып атканда, то есть ада кандай болсо, эки фарыз, фарыздан кийин сүннөт бар да, то есть, альхамдулилля, фатихадан кийин зам сүрө бар да, үчүнчүсүндө жок. Казасы да ошондой болот. Саламатсызбы, устаз. Кыз бала канча жаштан турмушка чыкса жакшы жана өзүнөн 10 жаш чоң жигитке турмушка чыкса болобу? Кыз балага эми акыл эси жетип, турмуш курганга, анын илимин алып, дайын болгондо эле чыга берет. Бирок мыйзам боюнча 18ден кийин Кыргызстанда. Азыр деле ошо жетилип, нары бери өзүнүн кичине келечек турмушту алып кете турган, ошого эле барып калат го дейм да. А так, мисалы, балагаттан кийин өзү шариятта, мисалы, уруксат берет. Анан бизде мына мыйзамда 18 жаштан, ошодон ары анан чыкса жакшы болот да. Анан 10 жаш чоң жигитке турмушка турган болсо, эч нерсе болбойт, чыкса болот. Главное, ошо ыймандуу болсун, адеп ахлактуу болсун. Саламу алейкум. Эркек киши менен аял киши жарышып көчөдө иштегенине кандай карайсыз? Көчөдө иштегенине кандай карайсыз? Жарышып жөн эле иштесе болбойбу? Жок, өзү бул эркек киши менен аял киши эрди катын болсо, бул болбойт. Аялы үйдө бала чаканы карап, үйдүн куту болсун, эркек, машалла, ырыскыны алып келип, бала чакасын алып келип берип турсун. Жоопкерчилик да эркектин мойнунда. Аялды багуу, ырыскысы, нан нафакасы, кийим кечеси, турак жай камсыздоо эркектин мойнунда. Устаз, көздү кантип сактайбыз, жүрөктү кантип тазалайбыз күнөөдөн? Аллаху акбар! Бул динибиздин максатын айтып койдуңуз сиз. Эми буга баарыбызга мээнет керек. Мээнет, мээнеттен алдын дуа. Бул мээнетти карап туруп, күн сайын Алла Тааладан сурай берели жүрөктөрдү тазалаганга. Анан кийин өзүбүз дагы мээнет кылып, ушул башка бирөөнү да чакырайлы. Анан көздү сактаганга дагы Алладан жардам сурайлы. Кийин ошого аракет кылайлы күчүбүздүн жетишинче. Кээ кээде ылдый өдө болуп калса, сразу Алладан истигфар кылып, кечирим сурайлы, башкаларга даават берели. Саламу алейкум. Алейкум ассалам. Менин белимен ылдый иштебейт. Намаз окууга ниетим чоң, бирок отура алам өз алдымча. Суроом: жел чыгып кетет кээде, анан заара чыгып кетет. Ушул мен айткан эки нерсени бири болуп кетсе, мен кайрадан даарат алышым керекпи? Сиз биринчиден отуруп окуй бериңиз. Эгерде азыр сиздеги жел бат бат чыгып турса же заара бат бат чыгып турса бир 10 мүнөт сайын, демек, сиз үзүрлүүгө киресиз. Дагы ошол дааратты намаздын убактысы киргенде, пешим намаздын убактысы киргенде, мисалы, даарат аласыз, ошо менен окуй бересиз. Асырга чейин канча намаз болсо дагы окуй бересиз, кайра даарат албайсыз үзүрлүү болсо. А эгерде кээ кээде чыга турган болсо, мисалы, жарым саат, бир саатта, анда даарат алыш керек болот, кайрадан даарат алыш керек болот. Даарат алдырганга киши жок болуп калса, путуңуз, сиз отура албайм дейсиз, белиңизден ылдый иштебейт, баса албайсыз, киши болуп калса, ошо даарат алдырат. Болбой калса, таяммум менен деле, таяммум менен, сиз белиңизден жогору иштейт да, ошо таяммум менен алсаңыз болот да. Таяммумда жакшы ниет кыласыз, бир таштап келип коюңуз жакшынакай, эки жактан кармап, бетиңизге бир сылайсыз, дагы эки жактан кармап, колуңузга чыканакты кошуп туруп, жакшы бир неме кыласыз дагы, намаз окуй бересиз. Саламу алейкум. Инсульт алганмын, жакшы сүйлөй албайм. Намазды үн чыгарып окуса болобу же үн чыгарбай окуй беришим керекпи? Алла шыпа берсин сизге. Кыжалат болбоңуз жакшы сүйлөй албайм деп. Иншалла, Алла Таалам жакшы сүйлөтөт. Дарыларды дагы алыңыз, Кудайдан үмүтүңүз үзбөй дуа кылып туруңуз. Анан мына жерде намазды өзүңүз уга турган деңгээлде үн чыгарышыңыз керек. Жаңы үйгө кирели деп жатабыз, эмне кылып кирсе жакшы болот? Машалла, жаңы үйгө киргенде кичине кан чыгарып, бейбечараларга чай пай берип койгула, тууган уруктарга. Анан киргенден кийин, машалла, шүгүр намаз окугула. Үйдөгүлөр баардыгы шүкүр, намаз окуп, ушундай үй бергенине деп. Төрт бурчуна, үйдүн төрт бурчуна аят аль курси окуп койгула. Ассаламу алейкум, ажеке. Алейкум ассалам. Биз жума күнү жума намазга бара албай калабыз жумушка байланыштуу. Насаат Медиа менен намаз убактысы 1де кирет. Биз ошол убакыт менен намаз окуп, жумушка кирип кетебиз. Парыз намазды жамаат менен окуган туурабы же туура эмеспи? Эгерде сиз мына Кыргызстанда болсоңуз, бизде жума намаз 1:30да да, Кыргызстандын убактысы боюнчачы. Ошо 1:30да окулгандан кийин анан окусаңыз жакшы. Пешим намазды дагы жумадан кийин окуганыңар жакшы болот. Эгерде силер мусапыр болсоңор, анда проблема жок. Ошол Насаат Медианын убактысы пешимдики киргенден кийин, анда силер мусапыр болсоңор, касыр окуй бересиңер. Пешимди алдын окусаңыз дагы майли, себеби мусапырга жума парыз эмес. Саламу алейкум. Мен 45темин, такыр үйлөнө албай койдум. Намаз окуйм, үйлөнөйүн десем, акчам жок. Сулуу да эмесмин, такыр үйлөнгөн эмесмин. Кандай кылам? Тажадым. Жок, андай кылба. Кээ бирлер, машалла, ибадатын кылып, тажабай, мисалы, үйлөнбөй өткөн дагы чоң аалымдар бар. Бул бир. Бирок мен сизге айтат элем, иншалла, үмүтүңүздү үзбөңүз. 45 жаш эң, машалла, жакшы жаш. Кудай кааласа, Алла Тааладан сизге сурап, тем более үйлөнө элек экенсиз, өзүңүз адеп аклагыңызды кылып, тууган уруктарды ортого салып, азыр турмушка чыкпаган кыздар деле көп. Анын өңү башыңыз андай ыл дебеде болсо, сиз ага эч кыжалат болбоң. Алланын жаратканы. Алла Таалам, иншалла, жакшы демесин таап берет. Жакшы, главный ыйман, жакшы мүнөзүңүз болсо, Кудай кааласа, иншалла, Алла Таалам сизге дагы тагдырда жазып койгону бар. Ошон үчүн аракет кыла бериңиз, тууган уруктарга айтып, тияка бияка кылып. Ар бир нерсенин Алла Таалам өзүнүн илими бар. Устаз, тынбай эле иштейм, акчанын жугуму жок, кандай кылсам болот? Исрапкерчиликтен сактаныш керек, күнөөлөрдөн сактаныш керек да. Убакытты бекер кетирбеңиз, кажет намаз окуп, баарына каниет кылып, шүгүр кылып эле ишиңизди токтотпоңуз. Кудай кааласа, иншалла, чынчылдык менен, тактык менен, сапат менен иштесеңиз, Аллахым берекесин берет. Сөзсүз, Кудай кааласа. Өзүмө өзүм кантип дем салсам болот? Оңой эле, Фатиханы окуп, деп эле дем саласыз. Ихлас, Фалак, Нас деген сүрөлөр бар го. Каусар, ушулардын баардыгын окуп, Ихлас, Фалак, Насты жатаарда тө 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 деп, үйлөбөй, түкүрбөй, экөөнүн ортосунда тө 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 деп, биринчи жүзүңүзгө, анан башыңызга, кулак, моюн, кол, өпкө, боор, бөйрөк, баардык колуңуз жеткен жерге үч жолу ушинтип дем саласыз. Устаз, истигфарга тилим көнүп калган, айта берем. Бирок кээде оюм башка жактарга кетип калат. Бирок тил айта берет, кабыл болобу? Иншалла, кабыл болот. Кудайга шүгүр деңиз, ушу денелердин баарынан ушу бир тил алек болсо дагы шүгүр да. Мээ, Кудай кааласа, ага подключение кылат жакында, иншалла. Истигфар эле, Кудайым буюрса, токтотпоңуз, аракет кылыңыз, экөөнү бириктиргенге, буюрса, баардыгы берилип, истигфар кыла турган күн келет. Ассаламу алейкум, устаз. Жашым 35 жашта. Акча табуу, үй жай салуу максатында Дубайга барып келгенге мүмкүнчүлүк болуп жатат. Же амалдардан калбай бул жакта болгонум туурабы? Кыжалат болуп жүрөм. Кыжалат болбоң. Дубайга мүмкүнчүлүк барбы? Барып келиң. Кыжалат болбоң. Альхамдулилля, аякта мечиттер бар, Куран окуганга, зикир чалганга, иншалла, бүткүл дүйнө келип, ырыскыларын таап атышат. Жакшы жер чыгып калса, барып келиңиз. Кайненем аялымды үйүнө чыгара берип тажатты. Кайненем аялымды, кайненем эмне дейт эми, кандай болуп калды? Кайненем аялымды үйүнө чакыра берип тажатты. Талак берип, апасына тапшырып салайын деп жатам. Туура эле кыламбы? Жок, туура эмес кыласыз. Сабыр кылып туруңуз. Бирок иншалла, карап туруп, кайненеге дагы түшүндүрүңүз. Анан кийин, иншалла, аялыңызга да жакшынакай түшүндүрүү иш менен жүрүңүз. Анан сразу мындай ачууланып кетпеңиз тияк бияк. Эгерде кайненеңиз оорукчан болуп, башка карай турган эч ким жок болсо, уже чакырган болсо, иншалла, чогуу барып кызмат кылып койгула. Адамгерчиликтен болот. Бирок жакшынакай түшүндүрүңүз. Дайыма эле мындай болбойт да. Эми азыр нары жагында эмне себептен чакырган мен мага караңгы да. Ассаламу алейкум, устаз, кандайсыз? Мен 5 жолу зына кылдым. Астагфируллах. Тооба кылып, туура жолго түшсөм, зына кылбагандай боломбу? Тагыраагы, зынанын бул дүйнөдөгү жана акыреттеги. Кесепеттери тийбейби? Чоң күнөө кылган адам улуу даражага кайра жете алабы? Күнөөмдөн толугу менен арылганга мүмкүнчүлүк барбы? Алдын ала рахмат. Сиз тууган ыйлаңыз, өлүк жууңуз, кабыр казыңыз. Түшүнүктүүбү? Өлүк жууңуз, кабыр казыңыз, кабырдын ичине кириң, казыңыз. Чын жүрөктөн ыйлап, ошолорду кылган өкүнүп, Алла Тааладан көз жаш аябай, иншалла, дуа кылыңыз, чын жүрөктөн тооба кылың. Кудай кааласа, иншалла, Алла кечиримдүү, тообаны кабыл кылуучу. Эч ким муну айта албайт. Ошон үчүн кечире турган Алла Таала, сиздин тообаңыз эгерде ыхластуу эле болгон болсо, кечирилет. Анан мүмкүнчүлүк барбы деп атканыңыз, даватка чыгып туруңуз, мечитке беш убакыт намазга байланып туруңуз. Кечкурун ошо куптанды окугандан кийин сразу үйгө барыңыз, үйдө жатыңыз, багымдатка кайра туруп мечитке келиңиз. Башка мына дейди, тияк бияка барбаңыз. Ассаламу алейкум, устаз. Боюмда бар, 7 ай болду, омурткаларым ооруп атат. Аттахиятта бутумду оң жака эмес, сол жака кылып отурсам болобу? Көпчүгүм ооруп, кыйналып атам. Алла ыраазы болсун, устаз. Болот, сиз өзүңүздү кыйнабаң. Оң жака болот, жөн эле эгерде ошо 7 ай болгон болсо, даже отуруп эле, столго отуруп деле окусаңыз болот. Өзүңүздү же болбосо наристе кыйналып кала турган деңгээлде болбош керек ал. А эгер азыркы айтып аткандай болсо, оң жагын эмес, сол жака чыгарып окуй бериңиз, эчтеке эмес. Эмне үчүн ханафи дейбиз? Төрт мазхаб боюнча түшүндүрүп бериңизчи. Машалла, биздин мына Орто Азияда ханафи мазхабты карманып, жактырып, ушулардын далилдери Куран, хадиске эң ылайыктуураак деп тапкан, ошон үчүн ханафи дейбиз, туугандар. Башка мазхабтар өзүнчө. Бизде Орто Азияда ошо Абу Ханифа рахматулла алейхтин мына ушул Куран, хадистин түшүнгөнү, сахабалардан, пайгамбарыбыздын хадистерин баардыгын өзүнүн көз алдына коюп, анан ушундай бир эреже, сахи хадистерди да, даже заиф хадистерди да таштабастан, баардыгын алдына коюп туруп, анан ушундай карап, ар бир өкүм кайсы жерде кандай амал болот, ошолордун баарын шариятта көздөп, сизге, бизге жеңил кылып, талкандай кылып берген. Ошон үчүн карманып келатабыз да. Так, ассаламу алейкум, мен коркокмун, кандай коркпой калсам болот? Сиз биринчиден коркоктуктан паана тилеңиз, эртең менен да кечинде. Аллахумма инни ауду бика минал хамми вал хузни вал аззи вал касал вал жубни вал бухл. Вал жубн деген коркоктук, вал бухл деп. Сегиз нерседен пайгамбарыбыз паана тилейт. Я Алла, мени кыжалатчылыктан, кайгыдан, алсыздыктан, жалкоолуктан, сараңдыктан, коркоктуктан жана карызга баткандан, заалым кишилерден сактагын деген дуа да. Ушуну саарда, кечинде да көп айтып жүрүңүз. Кудай кааласа, коркоктук сизден кетет. Алла Таалам кабыл кылсын. Урматтуу мекендештер, кийинки жолукканча амандыкта калыңыздар. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи баракату.